Уважаемые, маски. Маски. Маски не надо одевать, маски. Вы здесь работаете, да? Да. Ешке скандал будет азык. А, обед пичили в Гриво. Кутырда карантин, айке. Карантин, карантин вакыда ешка скандал будет. Иго вар ватырмыз. Нет, бага, рахмат. Кутырда көтүрмөңүз, айке. Нет, рахмат. Үчеле сулчада чыкканга болот. Продуктага, аптекага и больницага. Ошон үчүн азыр үйгө эле барып отурмуз. Да, коронавируска каршы биз иш жүрүп жатабыз байке. Ошол себептен сиз бесперсент иштеп атасыз. Сизден канча элдер алат? Ошонун жугуп азыркы учурда Кыргызстан боюнча 107 коронавирус кайда катталды. Ошол себептен сизге перчатка кийип алып иш кылыңызды. Анда сизмес окмун. Эй, ошол. Сизге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз сизден. Байке, коронавируска байланыштуу. Анын сатуудактар элге кызмат кылып атасыздар. Аны сатканда кана печат колтабыз да кана сатканбыз. Кеч чыгыз үчүн алып чыксаңыз колтабыз. Ал печатыңызды келеге окшойсуздар, сиз кийип атасыздар. Ой, кийип атам мен жана эле. Колум жугам да, чеч салгам да. Эзе дин чекса кандай болот? Сиз чекса дин да болот, дин да кылырлар жүрүп атасыз мага үчүн. Анан келген клиенттердин ордун чеч менен, маска менен кабыл алабыз. Маска жок деп бизди атабыз. Анан кирип барганда колунан чеч деп атабыз. Келип атасыз? Ар бирде биз ал. Ар бирде биз ал. Ар бирде биз ал. Маска жок деп атабыз. Баары маска менен келип атабыз. Маска менен анын жүгүн чеч менен аталат. Одевайте маски, без маски не надо ходить. Чрезвычайная ситуация. Это общественность. Зачем вы приехали сюда? Работаете. Работаете, маску не надо снимать. Маска, печатать ходить.